Өткөн жылдын жыйынтыгы боюнча Кыргызстандын товар алмашуусунда Кытай өлкөсү сап башында турат. Товар жүгүртүүнүн 1/3 бөлүгү Кытай менен болгон. 2018 жылы Кыргызстанга Кытайдан 245 миллион доллардан ашык инвестиция кирген. Бул жалпы тышкы инвестициябыздын 43% түзүп, биринчи орунда. Бүгүн Борбор калада Кыргызстан-Кытай эксперттик-аналитикалык диалог аттуу 3-чү форум өттү. Анда эки өлкө ортосундагы соода-экономикалык алака, аны арттыруу жолдору, Кыргыз-Кытай мамилесиндеги стратегиялык өнөктөштүктүн артыкчылыктуу багыттары, келечеги жана бүгүнкүсү талкууланды. Теманы кабарчыбыз Амантур Шергазиев улантат. Кытай эл республикасы менен болгон мамилелерди өнүктүрүү Кыргызстандын тышкы саясатындагы артыкчылык берилген багыттардын бири болуп эсептелет. 1992 жылдын 5 январында Бишкекте Кытай менен Кыргызстандын ортосунда эки тараптуу кызматташуу боюнча биргелешкен макулдашууга кол коюлган. Дипломатиялык мамилелер түзүлгөндөн бери эки мамлекеттин ортосундагы чек ара, аскер маселелери чечилип, саясий, соода-экономикалык, маданий-гуманитардык тармактагы мамилелер өнүгүү жолунда келе жатат. Бүгүнкү күндө эки өлкө ортосундагы товар жүгүртүүнүн көлөмү 1,5 миллиард долларды түзөт. Өткөн жылдын жыйынтыгы боюнча Кыргызстандын товар алмашуусунда Кытай сап башында турат. Товар жүгүртүүнүн 1/3 бөлүгү Кытай менен. Бүгүн өткөн Кыргызстан-Кытай эксперттик-аналитикалык диалог 3-чү форумунда эки өлкө ортосундагы соода-экономикалык алака, аны арттыруу жолдору, Кыргыз-Кытай мамилесиндеги стратегиялык өнөктөштүктүн артыкчылыктуу багыттары, келечеги жана бүгүнкүсү талкууланды. Жакында эле апрель айынын аягында өлкө башчысы Кытайга 2 күндүк жумуш сапары менен барып, бир алкак бир жол форумуна катышып келди. Серепчилер аталган форум эмгек жана кооперациянын аймактык бөлүштүрүлүшүнө, эл аралык бизнес жана инвестицияларга, соода жана тейлөөнү өнүктүрүүгө катышуу, ошондой эле жаңы жумушчу орундарын түзүү үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдү берет дешет. Бир алкак бир жолду ишке ашырууда Кыргызстандын орду чоң. Бул мүмкүнчүлүктөн пайдалануу керек, дейт серепчи Эмил Осмонбетов. Борбордук Азияда болбосо, Кытай өсүүнүн мына чоң инициативасын, жибек жолу же мындай бир алкак бир жолду эметкер алат. Эмне үчүн? Кытайдын негизги максаты бул 2049 жылга чейин мына 100 жыл болот Кытай Республикасына. Ошого биз сөзсүз транзиттик жолдорду ачып, Африкага, мындай Азияга, Европага чейин жетиш керек да. Анан Европаны карап көрсөк 500 миллион киши. Бул аябай чоң базар да. Ошон үчүн Борбордук Азия болбосо өтпөй калат. Бирок сөзсүз Кыргызстан менен Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан ан жака Кавказга чыгып же Иранга чыгып бул сөзсүз аябай жакшы жол. Эмне үчүн? Бир жагынан ал экономика жагынан доор катары жакшы. Кыргызстан дүйнөдөгү эң кубаттуу экинчи экономиканын ээси Кытай менен чектешет. Эгемендүүлүк алган 28 жылдан бери Кыргызстан бул мүмкүнчүлүгүнөн пайдалана албай келген. Борбор Азия өлкөлөрү, анын ичинде Кыргызстан үчүн бул деңизге чыгуу мүмкүнчүлүгүн берет. Буга катар бир алкак бир жолдун алкагында жогорку технологиялык логистикалык борборлорду куруу жана биргелешкен электрондук сооданы өнүктүрүүнүн келечеги бар. 21 кылымда электрондук коммерция улуу жибек жолундагы сооданы да өнүктүрүүнүн билинбеген инструменти катары саналат. Электрондук коммерция кичи жана орто бизнести өнүктүрүүгө жол ачат. Бул чакан экономикага ээ болгон өлкөлөр үчүн абдан маанилүү. Бүгүнкү күндөгү технологиялары жакынкы өздөрүнүн атаандаштары Европадагы чоң компаниялардын бир 4-5 жылга ашып атат да. Азыр баардык өнүккөн өлкөлөр ушу Кытай менен мамиле түзүп, ошо технология жагынан келишимдерди түзүп атат да. Бизге да бул аябай түрткү берет эле да, анткени биз жанагы санариптик мамлекет деп атпайбызбы? Мына ушул багытында санариптик деген ушул акылдуу мамлекет, акылдуу үй, акылдуу мектеп, акылдуу оорукана дегендин баардыгы тең ушул 5-чи технологиясынын негизинде болот да. Ушунчалык ылдамдык, маалымат берүү ылдамдыгы көбөйөт. Биз мына жакынкы арада бир айга жетпей ошол Кытай мамлекетинин башчысы бизге атайын расмий мамлекеттик сапары менен келип атат. Ушулар ошол сапарынын алкагында ошол маселелер чечилип калса же бир башталып калса абдан чоң түрткү болот эле да. Өткөн жылы президент Сооронбай Жээнбеков Кытайга мамлекеттик сапар менен барып келген. Бул жылы июнь айында Кытайдын төрагасы да бизге мамлекеттик сапар менен келет. Дипломатиялык байланышта мамлекеттик визит кызматташуунун эң жогорку түрү. Ошондуктан эки лидердин мамлекеттик сапарлары эки өлкө ортосундагы алаканын жогорку деңгээлде жүргүзүлүп жаткандыгынан кабар берет десек болот. Серепчилер да Кыргыз Кытай мамилесинин келечеги кең экендигин бир ооздон билдиришет. Көбүнчө айтып атат Кыргызстан кичинекей деп. Кыргызстан кичинекей эмес.
Кыргызстан мындай айткандай чоң эле өлкө болуп атат, но бирок бизде экономикабыз кичинекей болуп атат. Бул албетте бул башка маселе, ал чечилип атат. Но бирок Кыргызстан эгемендүү болгондо биз да Кытай менен үйрөнүп атабыз, бирок Кытай да биз менен үйрөнүп атат да. Себеби союз учурунда биз өзүбүздүн тышкы саясатын ким аныктайт деп аны Москвага тапшырганбыз. А бирок Кыргызстан эгемендүү болгондо биз ушул тышкы саясатыбызды өзүбүз аныктап баштадык да. Вот ушуну аныктаганыбызга где то 28 эле жыл болуп атат. Биз үйрөнүп атабыз, анан Кытай үйрөнүп атат. Муну да түшүнүш керек. Но бирок Кыргызстан жалгыз эле эмес. Мындай айткандай 15 мурунку союз учурундагы өлкөлөр ушул жол менен иштеп атат. Анан мурунку социалисттик блокко кирген өлкөлөр, мисалы Словакия, Чехия жана башкалар, алар деле өзгөчө, мындай айткандай, жеке тышкы саясатын аныктанга да пайдаланып иштеп атышат да. Кыргызстанды Кытай менен байланыштырган темир жол салуу тууралуу демилге көтөрүлгөнүнө 10 жылдан ашканы менен конкреттүү аракеттер көрүлгөн эмес. Тагыраагы долбоорго катышкан өлкөлөр ортосунда ортоп пикир табылбай жүргөн. Бул маселе былтыр Бээжинде өткөн Сооронбай Жээнбековдун Кытайга болгон мамлекеттик сапарында да көтөрүлгөн. Эми минтип маселе оңунан чечилип, жакын каралыкта куруу иштери башталат дешүүдө. 2012 жылдагы вариант боюнча темир жолду салууга 6-6,5 миллиард доллар кетет. Бул темир жол магистралынын курулушу Кыргызстанга мамлекеттин экспорттук потенциалын ишке ашырууга, Азия, Европа кургак транзиттик байланышын түзүүгө, экспорттук жана импорттук жүк ташуу аралыгын олуттуу кыскартууга. Долбоордун катышуучулары болгон Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан ортосундагы маданий экономикалык кызматташууну күчөтүүгө, тажрыйба алмашууга көмөкчү болмокчу. Эгерде жалпы соода балансын алып көрсөк, бир 40% жалпы көлөмүн ушул Кытай менен түзүп атат да. Бул эки жол менен эле. А эгерде биз азыр темир жол боло турган болсо, ойлоп көрөлүчү, канчалык биздин ошо транзиттик мүмкүнчүлүгүбүз чоңоет эле. Анткени жана келип аткан товардын бир 10% бизде калат, калганын баары тең ошол башка мамлекеттерге, ошонун ичинде Өзбекстанга, Казакстанга, Россияга кетип атат да. А эгер темир жол боло турган болсо, бул абдан чоң түрткү болот эле да. Биз транзиттик мамлекет болуп калат элек. Муну менен катар Түркмөнстандан Кытайга тартылган газ түтүгү да Кыргызстан үчүн кирешелүү долбоорлордун бири. Себеби Түркмөнстандан тартылган газ Кыргызстан аркылуу Кытайга өтөт. Мына быйылдан баштап курула баштайт. Бир жарым жылдын, эки жылдын ичинде курулуп бүтсө, келечекте ошол жерден бир 30 миллиард куб газ өтөт. Бул биринчи линиясы. Жылына биз башында бир 70 миллион доллардан кийин бир 120-130 миллион долларга чейин жылына эле ошол транзит үчүн алып турабыз да. Бул ойлосоңор бир 10-12 миллиард сомдун тегереги болот. Эгерде биздин бүгүнкү күндө бюджетибиздин киреше жагы бир 140 миллиард болуп атса, бир 10% жакын болуп калат да ошол бир эле түтүктүн. А эгерде темир жол болуп кетсе, аяктан ошо транзиттик мүмкүнчүлүк дагы чоңоет эле да, бир нече миллиард деген сомдор биздин казынага түшүп турат эле. Белгилей кетсек, 2018 жылы Кыргызстанга Кытайдан 245 миллион доллардан ашык инвестиция кирген. Бул жалпы тышкы инвестициябыздын 43% түзүп, биринчи орунда турат. Кылымдардашкан Кыргыз-Кытай достугу өнүгүү жолунда. Амантур Шергазиев, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.